Kırgız tili. Саламатсыздарбы достор? Сиздер менен мен Мерим Мумбековна. Сабактын темасы эринчил жана эринсиз үндүүлөр. Эринчил үндүүлөр: о, ö, ö, u, ü, ü. Эринсиз үндүүлөр: a, e, ы, и. Эрин — это обозначает губы. Эринчил үндүүлөр — губные, гласные. Эринсиз үндүүлөр — негубные, гласные. Эмне үчүн эринчил үндүүлөр деп атайбыз? Почему мы назвали эринчил үндүүлөр губные, гласные? Потому что произносим гласные о, у, ы, ü. Заметили, как наши губы становятся? Как становятся наши губы? Биздин эриндерибиз өрдөктүн эрининдей болуп чормоет. Ü, у, тыбыштарын айтканда эриндерибиз өрдөктүн эриндериндей болуп чормоет. Ошондуктан эринчил үндүүлөр деп атайбыз. А, ы, и, тыбыштарын айтканда эринибиз андай болуп чормойбойт. Ошон үчүн эринсиз үндүүлөр. Сөздөрдү атап көрөлү. Өчүргүч: ö эринчил, ü кийинки муунда ü эринчил, кийинки муунда дагы ü эринчил. Демек сөз эринчил үндүү менен башталып, эринчил үндүү менен бүттү. Слова начался с эринчил үндүү и заканчивается эринчил үндүү. Оюнчук: бул жакта дагы биринчи муун о, экинчи муун юн, үчүнчү муун чук. Сөз эринчил үндүү менен башталып, эринчил үндүү менен бүттү. Ачкыч: а эринсиз үндүү, ы эринсиз үндүү. Ачкыч. Сөз эринсиз үндүү менен башталып, эринсиз үндүү менен бүттү. Инелик: и эринсиз, э эринсиз, и эринсиз. Демек сөз эринсиз үндүү менен башталып, эринсиз үндүү менен бүттү. Кыргыз тилинде ушундай сөздөр кездешет. Биринчи муунда у, а кийинки муунда а. Встречается такой слова на кыргызском языке. Первый слог у, а следующий слог а. Уна, улак, учак. Тапшырма: эринчил үндүүлөр жана эринсиз үндүүлөрдү дептерибизге жазабыз. Жаңы сөздөрдү дептерибизге котормосу менен жазабыз жана жаттайбыз. Саламатта калыңыздар.